Бүгүн 10-май, кыргыз валютасынын түзүлгөн күнү. Кыргыз сому тууралуу кызыктуу фактылар. 1993-жылы 1 сом 200 рубльга барабар болгон. Ал эми 1 доллар 4 сом 14 тыйынга тең болгон. Бизде бир номиналдын түсү экинчисин эч качан кайталабайт. Акча кагазы 100% кебезден жасалат. Кыргыз сому 5000 жолу кабаттап бүктөөгө туруштук бере алат. 1000 даана 1000 сомдук 1 000 000 сом болот. 1 000 000 сом 1,1 килограммга барабар. Ал эми 1 миллиард сом 1 тонна 100 килограммга тете. 10 сомдук номиналдын 100 килограммында болжол менен 18 519 даана монета болот. Бул деген 185 190 сом. 5 сомдук монетанын биринин үстүнө бирин тизсек, Ала Тоо аянтындагы байрактын бийиктигине жетүү үчүн 29 022 даана монета керек болот. Бул 145 160 сом. Ал эми салмагы 122 килограммга барабар болот.